Атанын акчасын сауып кетти. Мал базарда 120 миң сом акчасын жоготуп ыйлаган атанын видеосу коомчулукка тарап бир топ талкууга алынган болчу. Бул боюнча кенен маалымат тактап чагылдыруу үчүн регион телеканалы ата жашаган дарекке келип маалымат алууга аракеттендик. Бирок учурда анын ден соолугуна байланыштуу видео тасмага алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Ошентсе дагы кадрдан сырткары бир топ маалыматтарды билүүгө аракеттендик. Я бы дал бы видео, да, честно говоря, с отцом бы поговорить, но он не в состоянии просто жигиттер, тура чунгуле. Заявлениені мен деле жазганга мен акым бар, потому что мен улуу баласымын, мен жанында жүргөм. Элдер бар, телефондордун баарыгы бар. Чогулткан элдердики бар. Машина алып келген адамдардын телефону бар. Эми отзывы я тоже слышал, все хорошие в основном, Кудайга шүгүр. Мындай эме эч кимдин башына келбесин да. Ушундай эме мындай кырсык. Бул деле по-своему атага мындай удар болду да. Дело не в деньгах, честно говоря, да. 83 жаштагы аксакал мындан 2 жыл мурун ковидтен каза болгон уулунун ашын берүү үчүн жыл калганы Токмок шаарындагы мал базарга барган. Ошол жайдан 120 миң сом акчасын шылуундарга алдырып жиберген. Карыянын кайгысына кайдыгер карабагандар ошол эле жерден дароо акча чогултуп беришкен. Окуянын видеосу социалдык тармактарга да тарап талкуу жараткан. Gel tuğanlar atanı ilat böyle aşk attıre. Gel bergile minden 5'ten bergile. Yüreğinlerden çıkan bergile. Atan, çoğun atan 120 mиң акчасын сауып кетишиптир. Бир эле Кыргызстанда эмес, коңшу мамлекет Өзбекстан, Казакстанга чейин тараган бул тасма кыргыз элинин биримдигин, кең пейил калк экени менен таанытууда. Ал эми атанын уулу Бакыт Кадыралиевдин берген маалыматы боюнча учурда аксакалдын абалы канааттандырарлык. Элдин мындай аракетине ыраазычылыгын билдирип, ак батасын берип отурат дейт. Бирок азырынча коомчулукка чыгуудан баш тартып турушат. Алдыңкы күндөрү шаардын четиндеги ресторандардын биринде аш берүүнү пландап турушат экен. Мы даже вот готовы забыть вот это все, чтобы что не было, да, просто вот забыть даже деньги, даже, блин, чтобы только, чтобы отцу сейчас вот просто тяжело не было, да, вот, чтобы он нормально в себя пришел просто, потому что был деген, эми был намыс адамдар да, илгерки адамдар, барын айттым мен, ашка келип кеткиле, раз уже поучаствовали, раз так получилось уже, бир тууган болуп калдыңар, ашка келип катышып кеткиле деп айттым. 22-синде саат 12-ге келип катышып кеткиле дедим. Бул деген канча адамдын сообу келет, канча адамдын баталары болду ошол жерде. Элибиз кандай экен, журтубуз кандай экен дегенде, поддержка кандай экен деп ошол көрүндү да, просто ошонун баары тең мындай прямо азыр мен деген балким мен деле ошентип жашап жүрчүмүн негизи. Ошол эле ошондой эле ой менен мынтип айтканда элдерди мындай жардам беремен деле мынтип айтканда, ну мимо не пройду дегендей да тоже. Бул факты Токмок шаарынын ички иштер башкармалыгына катталып текшерүү иштери жүрүп жатат. Ал эми жабырлануучу тарап азырынча доо арызын бере элек. Буга аксакалдын ден соолугунун начарлашы себеп деп түшүндүрүштү. Ошентсе да тийиштүү чаралар жүргүзүлүп жатканы кабарланууда. Азыркы учурда ошол карыянын өздүгү такталган. Бул 80 жашка чыккан Чүй областынын жашоочусу экен. Окуя боюнча арыз менен кайрыла элек. Себеби дегенде туугандары айтып атат, азыр кичине ошо атанын ден соолугуна байланыштуу деп айтып атышат. Учурда жабырлануучу тарап ошо арыз менен кайрыла элек. Бирок ошого карабастан текшерүү иштери чыгып атат. Себеп дегенде интернетте чыгып, ошол себептен катталып бизде текшерүү иштери жүрүп атат. Эскертсек, уулунун ашына делген 120 миң сомун уурдаткан аксакалдын видеосу тараган 16 октябрда Токмоктун мал базарында акчасын уурдаткан карыяга эл ошол жерден 117 миң сом чогултуп беришкен. Ал эми акча уурдагандар табылса, мыйзам чегинде чара көрүлмөкчү. Нурзада Сыдыкова, Алымбек Бектурганов, регион, Бишкек.